Өткөн суткада коронавирус бир адамдын өмүрүн алган, ал Ош облусунун тургуну. Коронавирустун курмандыгы болгондордун саны 1437 жетти. Учурда стационарда дарыланууда 427 бейтап жатат. Алардын ичинен 3-ө канааттандырарлык, 281-и орточо оор, 117-си оор, 26-сы өтө оор абалда. Жарандар санитардык талаптарды сактоону эстен чыгарып койгондуктан оору жуктургандар көбөйүүдө. Аларда студенттер да окууга кайтып, коомдук унааларда оорунун жугуу коркунучу жаралууда. Санитардык талаптар дээрлик сакталбайт. Текшерүү учурунда гана тагууга аракет жасап, башка учурда беткап тагынууну унутта калтырышат. Азыр эмеге кафеге кирдик эле да, чай ичкенин ошого. Ой, калтырым. Билбей эле түшүп алыптым. Мунан кийин тагына. Эсимден чыгып кетти. Неге дегенде жанымда жок. Неге дегенде, отурабыз. COVID-19 жуктургандардын саны дүйнө боюнча азайып бара жатканы менен коронавирустун жаңы штамдары өсүп жатат. Мындан улам тынымсыз коомдук унааларга рейдтер жүрүп, жарандарга беткап тагынууну эскертишүүдө. Айдоочуларга беткапсыз жарандарды унаага түшүрбөө талабы коюлуп жатат. Рейдти жүргүзгөн учурда көпчүлүгүндө ошо маскасы жок чыгып алгандар болуп атат. Аны биз биринчиден ошол водитель чыгарбаш керек, маскасы жок адамдарды. Анан экинчиден ошол маскасы жок дагы элдер өзүнүн коопсуздугу үчүн ошону коомдук транспортко чыкпаш керек экен. Бул рейдтер ушул COVID илдети качайын жок болуп кетмейинче уланат. Улана берет. Кыргызстанга COVAX программасынын алкагында коронавируска каршы вакциналар үстүздөгү жылдын март айында алып келинет. Экинчи бөлүгү 2-чи кварталда жеткирилмекчи. Учурда өлкөдө коронавирустун 3-чү толкуну болушу күтүлүүдө. Мындан улам ага карата даярдыктар жүрүп, стационарлар даярдалып жатканын айтат. 3-чү толкун боюнча мына ошол биздеги жаңы салган оорукананы даяр кармап турабыз. Толугу менен эсептеп келгенде 280 орунду бизде инфекциялык ооруканабыз Ош шаарында бар. Эгер де көбөйүп кеткен болсо биз мектептерди жабабыз. Мектептерди жаап, биз стационарларга убактылуу стационарга айландырабыз. Ооруга бөгөт коюу үчүн бир гана санитардык эрежелер талап кылынат. Пандемия башталгандан бери Кыргызстанда 85328 киши коронавируска кабылган. Алардын арасынан 2464-ү мектеп курагындагы балдар. Ал эми мектепке чейинки курактагы бөбөктөр арасында 1432 учур катталган. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.